Ассалому алейкум, достор! Силер Акер каналындасыңар. Бүгүнкү видеомон мен силерге интернеттен акча табуунун бир жолун көрсөтүп бермекчимин. Бүгүнкү видеомон аны көрсөтүп, проверкадан өткөрүп бермекчимин. Менин бүгүнкү видеом кызыктуу болот деген ойдомун. Ошондуктан каналыма катталыңыздар, видеого лайк басып, комментарийге өз оюңуздарды жазып кетиңиздер жана ошондой эле каналымдагы башка видеолорумду көрүп, акча табууга аракет кылып, мындайча айтканда, поддержка көрсөтө кетиңиздер. Анда эмесе мен видеомду баштадым. Мына, достор, мен бүгүнкү көрсөтө турган сайттын аты ipweb.ru деп аталат. Бул сайтты көбүнчөңөр билет болушуңар керек, бирок мен сиздерге муну проверкадан өткөрүп берейин деп чечтим. Мен бул сайттан мурда акча чыгарып көргөн эмесмин, биринчи жолу иштеп жатам. Мына, кирериңиздер менен статистиканы көрсөңүздөр болот же болбойн инфо деп айтсам болот. Бул жерден серфингден акча тапса болот экен, письмолорду окугандан акча тапса болот экен. Анан акча чыгаруу минимум 3 рубльдан экен. Ошондой эле партнерская программада иштейт экен. Ошондо мындан жакшы эле акча табууга болот го деп ойлойм. Мына, мен азыр 3,67 рубль таптым, 3 рубль 67 копеек. Мен бул бүгүнкү видеомон ушул акчаны чыгарып көрсөтүп бермекчимин. Мен эмнеге көп акча тапкан жоксуз десеңиздер, мен азыр минималкага эле топтогом, анан кийин чыгарып көрсөтүп берейин деп. Бул жерден кирип акча табыш үчүн биринчи бул жерден регистрация болушуңуздар керек. Мен болсо дароо көрсөтүп кете берейин. Регистрацияны өтүш өтө жеңил. Мына, кирериңиздер менен акча табуунун вкладкасы, могу «Заработок» деген жерди ылдый кыласыздар. Эгерде «Заработать в соцсетях» дегенди бассаңыздар, бул жерден ВКонтактеден акча тапса болот, дагы башка сайттардан тапса болот. Мисалы, мына, «Вступите в группу» деп жазылып турбайбы. Мына, «Начать выполнение» дегенди басабыз, ошол сайтка келет. Мына, «Подписаться» дегенди басабыз. Эми мына, эми кайра артка келип, «Подтвердить» дегенди басабыз. Мына, ушундай жол менен. Бирок бул жерден мындай заданиялар өтө аз экен. Ошондуктан «Заработать» деген жерди баскандан кийин эң эле биринчи «Заработать» дегенди басабыз. Мына, бул жерде моундай астында же болбойн үстүндө заработок болуп турат. Мына, мисалы, азыр мен могул Твиттер бир постко кирип, лайк басканымды скриншот кылып алып жиберишим керек экен. Анан бул жерде «Открыть сайт в новом окне» дегенди басабыз дагы, бул Твиттерге киребиз. Мына, могуну лайк бастым, мына, көргөнүңүздөрдөй. Анан скриншот кылабыз. Мына, кайра артка келебиз да, могу «Прикрепить скриншот» деген жерге «Загрузить файл» кылабыз. Мына, ушуну «Готово» кылабыз жана «Подтвердить выполнение» дегенди басабыз. Азыр жазуу чыгат, мына, эң үстүндө. Муну деген ушул заданияны чыгарган адам текшергенден кийин, анан акча сиздерге келип түшөт. Мына, бул акча табуунун дагы бир жолу, бирок соцсеттерден тапканда акча көбүрөөк түшөт. Андан сырткары бул сайттын өзүнүн оюнунун приложениясын көчүрүп алсаңыздар болот. Ал үчүн «Скачать IPWeb Surf» дегенге киребиз. Мына, Google Playден дагы көчүрсөңөр болот, App Gallery дегенден көчүрсөңөр болот экен. Аны эмнеге көчүрүш керек десеңиздер, достор, ал приложениясын көчүргөндөн кийин сиздерге мындай жеңилдик болот да. Мындай сайтка кирип, бул жерден акча таап отурбай, ал жерден дароо акча тапкан сиздерге бир топ эле жеңилдик болот жана ошондой эле акча көбүрөөк табылат. Бул жерден дагы бир акча табуунун способу бул партнерская программа: досторуңарды же болбойбу башка рефералдарды чакырып акча табуу. Бул жерде, мына, могул жерде жазылып турат: эгерде рефералыңар 500 рубль корото турган болсо, ушул сайттан силерге 50 рубль келип түшөт экен. Эгерде 10 000 рубль коротсо, силерге 550 рубль келип түшөт экен. Ошондой эле силердин рефералыңардын 7 проценти силерге түшөт. Анан. Ошол рефералыңар дагы реферал чакырат да, ошолор акча тапса, анын 2 проценти түшүп турат экен, достор. Мына ушундай сонун сайт экен, бирок азыркы убакта акча өтө жайдан табылат экен. Ошондой эле өзүңөрдүн аккаунтуңарды продвижение кылсаңар болот. Мен аны продвижение кылбай эле сиздерге дароо акча чыгарып көрсөтүп берейин. Ал үчүн «Заработок» деген жерди басабыз дагы, «Вывести средства» дегенди басабыз. Анан дагы эң негизгиси, бул жерден өзүңөрдүн Киви кошелегиңарды бул жерге киргизип коюшуңуздар керек. Бул жерде минимальный сумма 3 рубльдан экен. Мен 3 рубльди эле чыгарып берейин. Ошондо менин кошелегима 2,91 рубль келиш керек. «Перевестини» басам. Мына бир жарым сааттын ичинде негизи келиш керек экен. Мен акча түшөрү менен сиздерге көрсөтөм. Мына, достор, бул жерде акча түштү деп кетип калды. Мен дагы бул жерден карасам, акчам уже келиптир, где-то бир жарым саатка жетпей эле келди. Бул сайт мындайча айтканда, башка сайттарга караганда батыраак төлөйт экен. Мына, мен азыр өзүмдүн Киви кошелегима кирип көрсөтүп берейин. Мына, достор, менин аккаунтумда 371 рубль бар болчу, 374 болуп калыптыр. Мына, могул жерде көргөнүңүздөрдөй, IPWeb деген дагы чыгып калыптыр. Айткандай эле, 2,91 рубль. IPWeb по заявке номер, мына, номери дагы бар экен. Өзүмдүн аккаунтумдун аты дагы жазылган экен. Ошондой эле дата и время жазылыптыр: 10-август, 23:49, 10 мүнөт мурун келген экен, достор. Мына, мен бүгүнкү бул сайт тууралуу ушундай кыскача видео болду. Бул сайтка ссылканы описанияга калтырып коем, ошол аркылуу кириңиздер, силер дагы бир аз акча табыңыздар. Мен бүгүнкү видеомду ушу менен бүтүрөм. Каналга катталып, бир аз поддержка көрсөтө кетиңиздер. Анда эмесе, кош бол, достор.